Азыркы мезгилде көпчүлүгүбүз эле ушул жан талашып иштей калсак, акча таба калсак, аны ала калсак, муну ала калсак, балдарыбызды окутсак деген көптөгөн мечталарды, целдерди, максаттарды коюп алып эле, жан талашып эле кетип аткан адамдар. Эй, токтоп турчу, мына баягы отун аралап аткан адамдарды деле токтоп туруп, кичине айраңы эме курчутуп алчы десең, жок, менин убактым жок деп эле баягы моко кара менен эле аралай берген сыяктуу экенбиз да. Ушул бир токтоп, жаратылыш койнуна келип, дем алып, өзүңдүн жашооңо бир сыйра көз жүгүртүп, өзүңдүн ичиңе бир үңүлүп карап, медитация жасаганча, ошенткенде баягы адамдын акылы тунуп, ойлордон тазаланып, бир учур чакка келип, эмне кылып атам мен азыр, эмненин үстүнөн иштешим керек? Баягы көрүнөт да, как будто мына тоонун башына чыгып алып, азыр көрсөк, мына Сары Ой жайлоосу алаканга салгандай көрүнүп атат да. Ошол сыяктуу жашообуз алаканга салгандай бадырайып даана көрүнөт экен. Анан эми мындай кылсам деген ойлор келет, пландар өздөрү пайда болот экен да.